Көркөмүн ойдун издөөгө. Көк асман беттеп кол сунам, башкы ишим деле толтура, Чеховду окуп олтурам. Кошунам, келдиң кечте сен. Баягы сөзүң бүтпөгөн, кыжаалат боло карадым. Кыжырга толгон жүз менен анымды деле байкабай, агытып сөздүн чабытын, кайнене келин кармашын, абысындардын чабышын, балдардын камы, нан чайы, коңшумдун сөзү кайдагы. Чеховду окуп олтургам, калтырдым экен кайданы. Ан сайын тилим күрмөлө, айткым бар эми бирдеме. Айтсаң айт Чехов тууралуу, айтпасаң анда сүйлөбө. Күттүрүп, көпкө саргайтып, көктө бир жылдыз жангансып, Чеховду окуп олтурам, башка ишим бүтүп калгансып. Айыл турмуш, азан казан дүйнө күн, ай чапчыган сезимдер жок менде бир. Асылдыктан ала салып баратам, акындыгым билесиңби сендеги. Күндө ушул күткөн нерсем белгисиз, күйгөнүмдөн айтып турам бир сабак. Үй турмушу үңүлдөгөн бир дүйнө, калем сынат, жазыла албай ыргалат. Бирөөлөрдүн айтып үйүн, бакшагын, бирөөлөрдүн санап дүйнө мал жанын, элдин шары менен жашап үйрөндүм, элестете албастырсың калганын. Агырларчы мунарыктай алыстан, алда неге таарынгандай карашып, анда санда көз саламын ага да, айнектердин чаңын сүртүп баратып. Миң бөлүнүп, миң чыйырга түшсө да, мендеги ойлор, билем, бир күн биргет. Айнек сүртүп, алыстарга тигилип, акындыгым эске түштү бул ирет. Айыл, тагдыр, азын оолак оокат жай, ай чапчыган сезим кайда мендеги? Айтып келбе келди кетти сөздөрдү, акындыгым билчү белең сендеги. Ушул чөйрө оңгу сөздө маани жок, уккан ушак салыштыруу тажатты. Ишеничим бирок деле өчпөдү, издеп барам суусу мөлтүр башатты. А чынында булар мага керекпи? Бирөөлөрдүн нанды кандай жапканы, бирөөлөрдүн уйду кандай сааганы, бирөөлөрдүн күндө күмүш тапканы. Карегимде калган изди жашырып, көр оокатты улап кеттим даптаяр. Кагаз акчаң жетпей жатса бирине, калем алба, камыр жайчу тактай ал. Жайбаракат күн кечирип эрте кеч жашасаң да, өмүр өтүп бир кылым, алып учкан кыялыңды токтотчу, акындыгың алар үчүн бир тыйын. Көз жиберип алыс алыс жактарга, көрүнгөнгө ага берчү жаш кайда? Ызалыкты алмаштырып күлкүгө, ырчыйм эле камыр жайчу тактайга. Анан Максат айткандай, баарыңыздардын жүрөгүңүздөрдө сүйүү жашасын деп, сүйүү жөнүндө бир ыр окуп берип коеюн. Сен жазган ыр сонун экен, сонунбу, сонун экен, кайра кайра уккум бар. Көңүлүмдү көкөлөгөн бүгүнкү көтөрүңкү маанайымды сүйүнтүп, көпөлөктөй ушул күнү учкум бар. Ыза болор бир сөз айтып койбогун, арсар эмес, тунук болсун ойлоруң. Аалам тынчып, таттуу уйкуда жатканда, аруулукту ыроологон ак таңда, абай салчы, айтып берем болгонун. Жаңыр жаздым сага жазган алгачкыр саамайымды, сылап айттың, жакшы экен. Бүгүн менде сүйүү кайра жанданды, бүгүн чындап таппай турам айламды. Сага жазган алгачкырым жакшы экен, сагар жазуу кандай бакыт, эх десем. Чоң рахмат.